Tez акча жок. Бүгүн жаштардын энергиясы толуп, кандары кайнап, тез акча табыш керек, тез болуп кетиш керек, тез машина алыш керек, тез деген нерсени кылышып атат да. Мисалы ипотекага үйгө берсек дагы мисалы 10 жылга бөлүп берип атпайбы? Ал оңой деген нерсе жок. Оңой нерсе өзү жок. Мээнеттин артынан, тажрыйбанын артында көп суммалар, көп акчалар турат. Эгер сиз тажрыйбасыз, жеңил желпи эле чоң сумма таба алам деген бул жомок, урматтуу мекендешим. Анан тез келген акча тез эле кетип калат. Качан сизге кыйын болуп келген нерсе кыйын болуп кетет. Мисалы бир спортсмен өтө кыйналып 2 жыл, 3 жыл тренировка кылат. 3 жыл тренировка кылат, фигурасы пресстери чыкканды баштайт да, 3 жыл, 4 жыл дегенде. Неге? Себеби ал баягы кытайский дарыларды ичкен жок, допинг ичкен жок, дагы не декелерди ичкен жок. Ошончолук кыйналып тренировка кылды, 3 жыл, 4 жыл дегенде фигурасы араң чыкты да. Эми бир спортсмен бар, ал 1 ай дегенде тренировканы кылды, жалкоолук кылды, баягыдай дарыларды ичти баштады, фигура чыгара турган. Фигура чыгарамын деп ошондой дарыларды ичти, бат эле чыгып калды. 5 айда тренировка кылып кылбай ошондой фигурасы чыгып калды. Айырмасы, урматтуу мекендешим, мунуку эми бат эле жоголуп калат. Тренировканы таштап кое турган болсо 5-6 айда эле баягы фигуралары агып, дарынын касиети жоголуп, бат эле баягы мындай аксакалдардын, чалдардын фигурасы окшоп калат, анын фигурасы. Себеби жумшак эттен башка эч нерсе жок да мунукундачы. Баягы чындап спортсмен, Жолмакулов сыяктуу чындап өзүнүн теласы менен пешене термен чыккандар, булардын жоготушу да кыйын да. Ошол сыяктуу акча маселеси дагы урматтуу мекендешим, чындыгы тажрыйба, чындыгы мээнеттин артында турат чоң суммалар. Ошондуктан маани бериңиздер бул маселеге. Тез акча өзү жок. Тез келе турган нерсе жок. Тез келсе тез кетиши бар. Тезге кызыкпа, урматтуу мекендешим. Сен койгондо, бир максатты койгондо 3 жыл, 4 жыл кеминде бардык эле бизнес иште, бардык иште. Şu баштаарда жок дегенде 3 жыл алыш керек да. Университетте өзү 5 жыл окуп атпайсың бир диплом үчүн. Туурабы? Демек, ар бир нерсе чоң убакыт талап кылат. Кыйын нерселер, ийгилик аз убакытта болуп калбай, чоң убакыт талап кылат. Бул маселеге маани бериңиздер, урматтуу мекендештерим, урматтуу жаш жигиттер. Шашпа.